Саламатсыздарбы, YouTube көрөрмандары жана ошондой эле биздин каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн өзүңүздөргө белгилүү болгон Ишен Назаровду интервьюга чакырдык. Мына, өзүңүздөргө белгилүү болот азыр бир канча мүнөттөн кийин. Звездалар, класс басып, комментарий калтырыңыздар. Кандай келип алдыңар? Ден соолуктарыңар жакшы, иштериңиз? Астан келгенде жыргап келебиз. Куш келипсиңер анан биздин жерибизге. Анда алгачкы эле суроону берейин, Ишен. Эми сени баягы ыр десе, баягы апа жөнүндө тааныйт, ошол ырларың менен эле белгилүү болдуң. Эми мындан кийинки алдыга койгон максаттарың кандай деп ойлойсуң? Чыгармачылыктарда дагы ыр жаратайын деген ойлор барбы? Албетте да, чыгармачылык киши болгондон кийин бизде иштеш керек. Чыгармалар иштелип атат, жазылып атат. Пландар аябай көп, жакшы. Ападан кийин ата жөнүндө жазам дедим эле, эч сааты чыкпайт. Башталды, буюрса өзүмдүн колума толгондон чыкты. Ушуну жазганда баштадык. Ал ырды дагы буюрса чыкканда ушул каналга жүктөйбүз, анан ушул жактан толук бат болуш керек деп ойлойм. Рахмат. О, мынакей, көрүүчүлөр, Эме? көрүүчүлөр, звезда менен өзү дагычы учурашыш кыйын. Мындай мен дагы кичине баалап койсоңуздар деп эле тамаша. Эми макул, эми сенин да колуң кармабайлы. Ишен, эми буюрса биздин каналга дагы келсек, интервью бересиң да, э? Албетте. Биз келсек сага. Ооба. Кудай кааласа. Каналга азыр бир аз убакыттар болот, кийинки эфирде албетте толугу менен. Кийинки эфирде толук кенен мен жөнүндөгү сүйлөшөбүз, э? маалымат бүт баарын, анча анча сырларды. Бизде үч бурчтук, төрт бурчтук деген суроолор болот, аны камдап койбонбуз. Кийинки эфирибизде буюрса Ишен Назаровдун Бишкектеги үйүнө же ушул жакта Аксыдагы үйүнө барып, кудай кааласа, сиздерге кененирээк маалымат беребиз. Ишен. Андыктан ушул каналдын катталып туруп, анан көргүлө деп айта кетели, толугу менен көрөсүздөр ушул жакта. Биздин каналга лайк басыңыздар, Кайра кайра. жазылыңыздар. Ишен Назаров. Ишен Назаров. Назаров. Рахмат. Кулбек Ийгилик. Назаров, звезда. Звезда, эки звезда, буюрса. Жакынкы ортодо мындай жаңы ырларыңы качан чыгарасың? Качан күтөбүз? Көрөрмандарга айтып койсоң. Жакшы суроо. Жаңы ырлар азыр жаңы эле айттым окшойт, жазылып атат. Чыккандар да бар, бирок чыкканда эми баягы элге тарай элек, даяр болуп калган товарлар бар. Клиби менен чыгаралы деген бар. Жаңы эле муну эч кимге бере элек, бере элек. Бул боюнча бул жака келатып, кечээ акыркы съемканы, акыркы кадрларды тартып келдик. Музыка «Көз жолуктурсун» деген клиптин бүттү, монтаж болуп атат азыр. Азыр монтаж болуп атат, а? Андыктан биздин каналга бересиң да. Беребиз, буюрса. Көрүңүздөр, биздин каналга катталыңыздар. Биз буюрса Ишен Назаровдун үйүндө кийинки эфирде сөзсүз конокто болобуз. Анда эмесе, Ишен, сага эркин микрофон, биздин көрүүчүлөргө. Эмне дейбиз? Жалпы YouTube көрөрмандар, ар кандай ушундай жакшы жаңылыктарды жакшы маанай менен жөн эле көрүп тура бербестен, алдында жакшы пикирлерди жазып, катталып көрүңүздөр демекчимин. Буюрса, дагы жакшы жаңылыктарды ушул жактан көрөсүздөр. Андыктан сиздерге ийгилик, чыгармачылык. Болуптур. Каналыңар өркүндөй берсин, миллион миллион подписчиктер көбөйсүн. Рахмат, алла ыраазы болсун. Мына ушуну менен, урматтуу көрүүчүлөр, биздин эфирибиз соңуна келип жетти деп ойлойбуз. Буюрса, андыктан Ишен Назаровдун өзүнөн интервью алгандай эле, кийинки чыгарылышта сөзсүз биз Ишен Назаровдун үйүнө барып, мындан да толугураак маалыматты алып, сиздерге биздин каналдан чыгарабыз. Андыктан саламатта калыңыздар.